Бул кыям фарз намазында жана важип намаздарында фарз. Фарз намаздарында жана намаздарында фарз. Ошондой эле уламалар ракаатейл фажр, фажрдин эки ракаты дагы фарз дешкен. Калган намаздарда кыям фарз эмес, бирок негизги фарзы фарз намаздарга, беш убак намазга кыям фарз. Важип намаздарга, витр важипка, назырга, түшүндүңөрбү? Буларга баардыгына эмне экен? Кыям кылышлык фарз. Кыям кылбаса, намаз болбойт. Бир адам үзүрлүү болбосо, ал адам бир гана туруп намаз окуш керек. Үзүр болсо, анда отуруп окуса болот. Үзүрү жок эле мен отуруп окуй берем десе, болбойт. Албетте, нафил намаздарды, сүннөт намаздарга жеңилдик берилген. Аларды бир адам турса дагы кадыр, бирок отуруп окуса, уруксат берилет. Нафил намазын окуса, жарай берет. Себеби нафил намаздарга, сүннөт намаздарга ал фарз эмес. Ошондой эле салату таравих, буга дагы фарз эмес, бирок туруп окуган жакшы, афзел, сообу көбүрөөк болот. Бир адам отуруп окуган болсо, намазы боло берет. Ал эми фарздарга, важиптарга туруу фарз. Үзүрү бир адамдан сакыт болот. Үзүрү болбосо, мүмкүн болушунча кыямда туруш шарт. Туруп намаз окуганды үйрөнүш керек жана турганды үйрөнүш керек. Турбаса, намаз болбойт.